Сабактын планын түшүндүрүп кетейин биринчи. Жана группага жөнөткөн бул ссылканы көрсөңүздөр керек баарыңыздар. Жаңы жылда жаңы мүмкүнчүлүк колдонуңуз, акылуу курс деп турат. Сиздерде үчүн бир эле курс болот бул. Бир курс, анан баш тез окуу же башка тияк нерселер жок. Бул жерде негизи аты жөнүм Сүйүнбайұлы Кубаныч болот. Кубаныч агай деп кайрылсаңыздар болот. Анан негизи компьютердеги бүт түзмөктөрдү үйрөткөнгө план түзгөнмүн. Ушул эле план боюнча кетебиз. Компьютер нөлдөн баштап, кантип программаны запускать этебиз, кантип баарын көрөбүз, кантип керексиз нерсени удалить этебиз, же болбосо кантип жаңы документти ачабыз. Аны Word 2016да таблицалар түзгөндү, резюмелерди жазганды, же болбосо ошол таблицалардын ичине сүрөт койгонду, ошол сыяктуу нерселерди үйрөнүп кетебиз. Аны резюме жазуу, резюменин даяр шаблонун таштайм. Биринчи бул жактан көрсөтүп берем, анан сиздерге шаблонун деле ушул группага жөнөтөм. Тест түзүү дегенде билишиңиздер керек, тесттин көп түрлөрү бар. Ал жерде Kahoot-тан болушу мүмкүн. Kahoot-тан балдарга интеллектуалдык тест түзүү болушу мүмкүн. Же болбосо Word-тон обычный эле тест, китептеги бар маалыматты бул жака түшүрүп, аны иштегенди деле көрсөтүп беребиз. Өтө чоң көлөмдөгү сабак. Эми азыр булардын баарын түшүндүрүп кетсем, убакыт көп кетип калат экен. Анан дагы бир нерсе деген нерсе бар. Азыр силерге оплата кылгыла десем, эми бул бала эчтекени үйрөтпөй эле анан каяктагы нерсени баштады деген сөздөр болбостугу үчүн сиздер менен биринчи сабакты бесплатный өтөйүн, анан бир нерселерди түшүндүрүп кетейин. Ушул жерде азыр 1ден 16га чейинки меню турат. 1ден 16га чейинки меню турат. Көрүп ушул категориядан каалаган тандасаңыздар, ошол боюнча бир мастер-класс өтүп берсем. Мен мастер-классымды сиздер көрүңүз, баалаңыз, анан болот түшүнүктүү эле өтөт экен сабакты, же болбосо түшүнүктүү өтпөй турган болсо, бул бала мага туура маалымат жеткизип бере албайт экен, жөн эле группадан чыгып кеткен жакшы экен деп айтсаңыздар болот да. Анан оплаталарын болсо, после урок 2 саатты же болбосо 3 саатты бир кылып өтөбүз. 3 сабакты, 3 теманы бир кылып өтөбүз. 40 мүнөттө ичинде түшүндүрүп чыгарып кетем. Анан сабак бүткөндөн кийин анын оплаталарды М-банктан кайтарып коерсиздер. Анан курстун оплатасын биринчи катышкандарга 100 сомдон эле болсун, мындай эле бири-бирибизге ишенип эле. Просто түшүндүрүп кеткенден кийин анан сабак бүтөт, бүткөндөн кийин өзүңүздөр карап туруп которуп кое бересиздер. Себеби мен бул сабактын башы болгону үчүн ким кандай даражада үйрөнөт, ким канчалык даражада кабыл алат, ошолорго карап мен кантип түшүндүрүп атам же түшүндүрө албасам, может жөн эле коесуздарбы, аны өзүңүздөр билесиздер. Сабактын башатын ушинтелик. Анан бул мен өтүлгөн сабактардын баарысын Телеграмдан бир группа ачып туруп, ошол группага жөнөтүп сактап коем. Азыркы мына Zoom'ду установка кылуу, анан ушул турактуу нерселердин баарын дагы ошол жакка Телеграмга салам. Плюс бул WhatsApp'тын группасына да жөнөтөм. Эми бул жерде 6 адам болгон менен 5 адам болгон менен 5 адам оплата кылат, бирок калган 40 адам көрүүгө мүмкүнчүлүк болот. Себеби азыр мен буларды чыгарып салсам жөн жок болуп кетет 47 адам. Ошого ошол нерсени эске алайлык. Барыңыздар ыраазысыздарбы? Болобу? Баштай берейин. Эми бул жерден бир теманы тандасаңыздар, чаттан жазсаңыздар эле болот. Оплата 100 сом эле болот. М-банктан 100 сом салып коесуздар. Бирок сабак бүткөндөн кийин. Сабак бүтөт, анан оплата кыласыздар. Алгы. Сөздөр угулуп атабы сиздерге? Же угулбай атабы? Бир проверка кылып коелубу? Zoom'ду ачып бүттүк. Ал видео урогун сиздерге жөнөтүп койдум. Баары эле угулуп атат. Zoom конференциясын уюштуруу боюнча сабак өтпөйсүзбү? Болор. Аны деле өтөбүз, бирок аны өтүш үчүн азыр бизге мына Zoom'ду жаап коебузбу же кандай кылабыз? Пландап көрөлүкпү же. Азыр биз конференцияда отурабыз да. Аны видео урок кылып туруп аны группага салып коеюн, жөн эле. Себеби азыр биз конференция уюштуруп турган учурда кайра конференция уюштура албайбыз да.
себеби бизде запись кетип атат, плюс мына өзүбүз зумда отурабыз. Аны мен группадан силерге жөнөтүп коем. Себеби азыр конференция уюштура албайбыз. Конференцияга кире да албайбыз. Себеби биз конференция уюштурабыз азыр. Олар эт. Эми азыр Zoom конференция менен эмес, могул жактан бирөөнү тандаңыздар. Word'тон өтөйүнбү, же Kahoot'пу, же тест түзүүбү, же WordBall. Kahoot'тан тест түзө элем да. Болду. Kahoot'тан тест түзөбүз, кеттик. Плюсту басабыз биринчи. Эң башкысы сиздерде аккаунт болуш керек. Бул жакта аккаунт, өзүңүздөрдүн аккаунтуңуздар болуш керек. Ошол аккаунт менен киресиздер. Кайра нөлдөн баштасам, жөн эле компьютерде отурасыздар, мынакей. Жөн эле экранда отурасыздар. Эми бул жерде Google Chrome'ду ачасыздар. Болушунча Google Chrome иштеткенге аракет кылалы. Yandex, Internet Explorer алар көп кыйынчылыктар болот да. Эми Google Chrome'ду ачтык. Ачкандан кийин бул жерде аккаунтубуз турат. Эми поискке жазабыз. Мына плюс басып туруп Kahoot деп кыргызча эле жазып атабыз. Жаздык, анан Enter'ди бастык. Enter'ди баскандан кийин бизде биринчи сайт ачылып атат. Kahoot.it деп турат. Эми бул жерде Create Kahoot деген басабыз. Create деген бул түзүү деген маанини билдирет. Эми аккаунтуңуз менен кириңиз деп айтып атат. Эми сиздер ноутчук болсоңуздар, Continue with Google деген басабыз. Ал жерден бир аккаунтту белгилешибиз керек. Менде азыр даяр аккаунт бар. Аккаунт белгилейбиз. Белгилегенден кийин бул жак ачат. Азыр. Мынакей. Ачты. Бул менин өзүмдүн профилим. Кубанычбек Сүйүнбай уулу деп турат. Эми бул жерде көп рекламалар чыгат. Ошо рекламаларга маани бербестен сабакты баштай бересиздер. Азыр конференцияны жакка турабыз. See all plans дегенди басып коесуздар. Continue with Kahoot Basic деп турат. Себеби бул платный да. Платный болгондугу үчүн буга оплата кылыштын ордуна сиздер жөн эле базовый план аткарсаңыздар болот. Базовый план иштетсеңиздер болот мынакей. Ошондо бесплатныйсын иштетесиздер. 100 адамга чейинки окуучуларды ойнотсоңуздар болот. Эми кайра келдик. Эми бул жерден Kahoot тест түзүш керек. Тест түзүш үчүн Create деген бул түзүү деген маанини билдирет. Кыргыз тилинде, англис тилинде Create болот. Create деген кнопканы басабыз. Баскандан кийин Kahoot деген биринчи деген басабыз. Бастык. Эми байкасаңыздар, бул жерде жылдызчасы барлар, булар платный. Оплата кылыш керек болуп калат. Тест түзө бересиздер, бирок акырында оплата кылыш керек болуп калат. Ошого аны тандабайсыздар. Жөн эле Blank Canvas деген басасыз. Blank Canvas дегенди бүттү. Эми бул жерде Enter Kahoot Title дейт. Тесттин атын белгилеңиз деп турат. Биз математика мисалы, математика сабагын белгиледик. 3-чү класс. 5-чи класс дейчи. 5-чи класс. Биринчи чейрек тест деп койдук мисалы. Болду. Эми public дегенди коюп койсоңуздар, онлайн башкалар да ушул тестке кирсе болот. Эми add image дегенди бассаңыздар, бул жерге сүрөт коесуздар. Эми сүрөт азыр анча деле маани эмес. Done деген басабыз. Эми ачылды. Математика 5-чи класс деп айтылды. Эми бул жерге биринчи суроо. Start typing your questions дейт. Тестти түзүңүз дейт. Эми кошобуз 5 кошу 5. Бар кылабыз. Жөн эле жазып атабыз. Суроо белгисин коюп коелук мынакей. Балдар үчүн эми бул тест. Эми бул жерден бир сүрөт белгилеп койсоңуздар болот. Эгер убакыт үнөмдөйм десеңиздер, койбой эле койсоңуздар да боло берет. Эми бул жерге бир сүрөт коебуз. Могу сүрөттү коюп коебуз. Сүрөт кетти. Эми бул жерге жазып атабыз. Биринчи вариант 4, экинчи вариант 5, үчүнчү вариант 10, төртүнчү вариант 15 деп 4 вариант белгиледик. Эми ошого 5 кошу 5 барабар канча дегенге туура вариант коюш керек, туура?
туура вариант мына мышканы алып келип бир жолу чыкылдатып койсоңуздар жашыл болуп калат, ушул туура вариант болот. Кааласаңыздар эки вариантка эки туура жооп белгилесеңиз дагы болот. Ал 50% бонус пай берет. Эки вариантты белгилесе дагы боло берет аларчы. Ошого биз бирөөнү эле белгилейбиз. Адашпаштык үчүн. Мынакей, 10 болду. Эми add the questions дегенди басабыз. Эми эң маани бере турган нерсе quiz, true and false or false деп турат. Quiz дегенде 4 вариант болот. Мына тест түзөсүздөр. True or false дегенде туура же жалган деген варианттарды белгилесеңиздер болот. Ал эми калгандар болсо type answer, slider, pin answer, puzzle дегенде бар жылдызчалар турабы. Демек сиздер билишиңиздер керек, бул нерсеге акча төлөш керек болуп калат. $7 төлөп каласыздар. Ошого акча төлөбөстөн жана эле true and false or false деген белгиледик мынакей. Бастык. Эми бул жерде туура же жалган деген эле вариант болот. Же койтабыз. 100 кошу 100 барабар 200 деп койдук. Эми бул жерге вариант коебуз. Туура же жалган деп атат. Биз туура дегенге галочка коюп коебуз. Болду. Эми кайра add the questions дегенди бастык. Кайра quiz дегенди бастык, белгиледик. Эми бул жерге кое атабыз дагы. Дагы кандай суроо берсек болот? Класс жетекчиңер ким? Суроо койдук. Мисалга Асанова Алима, Кудайбердиева Нурипа. Бул жерге вариант, үчүнчү вариант коебуз. Асанов Асанов бердик. Эшенкулов Нурбек. Төртүнчү вариантка билбейм деп койдук. Эми бул жерде класс жетекчини кааласаңыздар сүрөт койсоңуздар болот. Бул жерде адам чалгытыш үчүн көркөмдүү болот да, мындай сон чыгат. Анан жылдызчасы бар талааларды такыр белгилебейсиздер. Алар баары платный болот. Бесплатныйсын карап көрүшүңүздөр керек. Типа мынага окшогон. Мындай кылып белгилеп коебуз. Сүрөттү белгиледик. Белгилегенден кийин ал сүрөт бул жакка чыгат. Чыккандан кийин бизге Кудайбердиева Нурипа деген болот. Галочканы койдук. Бул дагы туура жооп болду. Биз 5 эле суроо түзөйлүк, ошондо вакытта үнөмдөйбүз. Add the questions деген басып, true and false дегенге койдук мынакей. Так, 27 кошу 3 барабар 31. False дегенди коебуз, мына жалган деген болот да. Анан 5-чи суроого келетабыз. 5-чи суроого коебуз. 15 кошу 15 кошу 10. 10 барабар суроо белги коебуз. Эми жазатабыз. 41 ой, 50 кайла? 50 40 30 20 деп койдук. Эми туура вариантты белгилейбиз. Бул жерде 40 дегенге галочка коюшубуз керек эле. Биз жазбай коюпбуз го. 40 дешибиз керек эле. 40. Туура вариант 40 болду мынакей. Галочка коюп койдук. Бизде 5 суроо болду. Болду, тест аябай сонун кылып жасадык. Эми аны окуучулар ойноткубуз келип атат. Эми лимит деген нерсе бар. Ар бир суроого 20 секундтадан убакыт берилип атат. Мына жерде карасаңыз, time limit деп турат. Эгер орчундуу чоңураак суроо боло турган болсо, мына секундтан көбөйтүп койсоңуздар болот. 2 мүнөт ойлоно турган тексттерди койсоңуздар болот. 30 секунд, 40 секунд, 45 секундтар койсоңуздар болот. Стандарт point ушул бойдон эле калсын, эки жолдон белгилешпесин. Анан сактаганда save дегенди басабыз. Save бул сактоо дегенди билдирет, билесиздер. Эми болду. Эми аны ойнотуш үчүн done дегенди басабыз. Эми сиздерге ушул тестти ойнотуп беришим керек.
Анын үчүн мага 2 экран керек болот. Бул жерден bir аккаунттан киребиз, bir аккаунтты бул жака коебуз. Бул окуучу болуп атат, элестетиңиздер. Математика 5-класс деген тестти ачтык. Эми ойнотуп атабыз окуучуларга. Жакшы билишиңиздер керек, host live деген бул тест ойнотуу деген билдирет. Host live дегенди бастык. Белгилегенден кийин күтүп турабыз. Бизде уже экран ачылат. Көпчүлүк мугалимдер ушул жерден адашат. Host live деген баскандан кийин экранда basic анан платный версиясын ачасыңбы деген суроолор, вопростор мындай чыгып калат. Ушул уже обновление болгондо ушул жерден көпчүлүк адамдар адашат. Эгер могу жерден кагот решетка 1ди басып койсоңуздар, башка эле оюнга кирип кетип, тестиңиз ойнолбой калат. Ошого байкаңыздар, Continent with no class Island дегенди басыш керек. Биз обычный эле тест ойнотобуз балдар үчүн дейбиз. Эми Classic Mode деген бул команда жеке адамдар ойной турган оюн. Ал эми Team Mode болсо командалар аркылуу ойной турган оюн. Эми ал кандай десеңиздер, эгер биз Classic Mode кыла турган болсок, окуучулар ар бири өзүнүн атын жазып киришет тестке. Ал эми Team Mode кыла турган болсок, ар бирине бирден телефон, бирден компьютер берип отурбастан, бир компьютерге 5 баланы отургузуп ойнотуп койсоңуздар болот. Биз биринчи Classic Mode ойнотобуз азыр, мынакей. Classic Mode деген белгиледик. Белгилегенден кийин Start дегенди бастык. Мынакей. Азыр сизде де компьютер же телефон кандай кылып киресиздер, анысын билбейм. Мен көрсөтүп бере берейин, анда бул жактан эле. Экранды кичирейтип бул жака сүрүп коебуз. Ал эми бул жака болсом, экинчи экранды ачабыз. Эми бул элестетиңиздер, могул окуучунун компьютери. Мынакей окуучу келди, компьютерге отурду, эжекей мага Kahoot тестти ачып бериңиз деп сиздерден сурап атат. Сиздер ачып беришиңиздер керек аны. Ачыш үчүн башта бул жака поиск жазасыздар. Kahoot it деп жазасыздар, мынакей Kahoot it. Окуучу жазып атат. Бул экран окуучунуку, бул экран мугалимдики болуп атат. Окуучу кириш үчүн нол пинди жазыш керек. Эми Kahoot it деп жазгандан кийин биринчи сайтты ачты. Ачкандан кийин күтүп турса, экранда game pin деп турат. Мына окуучунун интерфейси башталып атат. Эми бул жерде game pinди жазыш керек. Окуучу келип отурат, 223 983 дегенди белгиледи. Белгилегенден кийин enter'ди басты. Окуучу кирет. Эми nickname деп турат. Анан окуучу эжекей ачылбай атат десе, nickname дегенге дагы ошол game pinди жазып отурбаңыздар. Жакшы билишиңиздер керек. Мугалим сабакты жакшы билмейинче балага жакшы үйрөтө албайт. Себеби бул класста эң күчтүүсү мугалим болуш керек. Эгерде окуучулар силерден өтүп кетти, силер алардан деле өтүп кетишиңиздер керек да. Эми жаздат. Фамилияңды жаз деп айтып коесуздар. Же болбосо атыңды жаз деп. Абдыганиев Нурислам деп жазды. Бул көп жазуу батпай калат экен, көрүп атасыздарбы? Болбосо жөн эле атын жазып койсун. Нурислам деп. Нурислам деп жаздым экен. Go дегенди басты. Көрүп атасыздарбы? Бул жактан окуучунун аты чыгып калды. Нурислам. Нурислам чыкты. Бул тестке уже кирди, даяр. Тест ойногонго даяр. Эми мугалим стартты басып эле башта бериш керек. Бирок калган окуучулар да аны ушинтип кириш керек. Баарын өзүңүздөр контролдошуңуздар керек. Окуучулар өтө зээндүү болот. Бир көрсөтүп берип коесуздар, сразу алып кетет. Кайра көрсөтүп кыйналбайсыздар да. Эми болду, кирди. Эгерде эсиңизде болсун, эгер Нурислам эмес, бул бала өзүнүн атын башкача деп жазып коюшу мүмкүн да. Азыр кылыксынган балдар көбөйүп кетти го. Мынакей, мисалы бул жака бала 223 983 деп жазды. Бул жака кирди. Эми тестке кирген бала Real Madrid деп жазып коюшу мүмкүн. Real Madrid деп өзүнүн атын жазып койду. Команданын өзүнүн футбол команданын атын жазып коюп, сиздин ишиңизге тоскоолдук берип атат. Балдарды баалоого кыйынчылык туудурат. Балам, атың башынан жаз десеңиз, ал бала келип туруп калемди басат, бирок сүрөтүн гана алмаштыра алат бул жерде. Атын өзгөртө албайт. Көрдүңүзбү? Эми аны чыгарып салыш үчүн бул жактан Real Madrid дегенди мышканын курсору менен бир жол бассаңыздар ыргып чыгып кетет. Көрдүңүзбү? Кызыл болуп калды.
чыгып кетти. Фамилияңды туура жаз деп предупреждение берсеңиздер, балдар геймпинде жазат кайра 223 983. Enter'ди басты. Окуучу тестке келет, эми туура атын жазат. Нурислам. Жазды. Кирди. Эми бая сиз предупреждение бергенден кийин кызыл түс чыгып калат мындай болуп. Себеби бул ат менен сен киргенсиң, андай ат менен кирүүгө мүмкүнчүлүк болбойт деп айтат. Эми Нурислам 1 деп коет аягына. Ошенткенде кирет тестке мынакей. Нурислам 1 болуп кирди. Эми тест ойнотуш керек. Ойнотуш үчүн мугалим старт дегенди басат. Тест кетти. Конференцияга 10 мүнөттөн өтөт экен. 5 кошуу 5 канча деген суроо келип атат. Бул азыр мугалимдин интерфейси. Же окуучунуку? Окуучунуку. Окуучу белгилеп атат мынакей 5 кошуу 5 канча деген суроо экрандан мугалимден чыкты. Эми окуучу бул жактан белгилеш керек. Сары түсү белгиледи мынакей. Бизде туура 5 кошуу 5 дегенге 5 деп белгилеп коюпбуз. Демек, жообуз туура эмес болуп калды. Жообуз туура эмес болуп калды. Эми окуучу кийинкисине жакшы аракет кылат. Кийинки суроого өтүп атабыз. Мугалим туура жооп 10 болчу деп айтат, эскертет. Анан дагы next деген кнопканы басат. Нурислам эч кандай упай албады. Кайра дагы next дегенди басты. Questions деп. Бул окуучунун интерфейсинен 4 гана түз чыгат. Questions'ке 5 секундта берет мынакей. 2 эле түз чыгат. Бул жерде жазуулар жок. Мугалимдин интерактивдик доскадан, проектордук доскадан ошодан көрөт. Бул жакта 100 кошуу 100 барар 200 туура жалган. Туура дегенди басты мынакей. 691 упай берди ушул балага. Туура жооп true болчу. Туура болчу да. Эми бул жерде бала канчалык бул когот интеллектуалдык тест болгон үчүн канчалык тез белгилесе ошончалык көп упай алат. Мындай чечебиз азыр. Ал микрофонду включение кылып койдук. Эми жакшы болсо керек силерге. Так, кетебиз. Кийинки суроого бастык, next дегенди бастык. Бала 691 упай алды. Кайра next дегенди бастык. Балада questions 3 деп чыгат. Уже 3-үнчү суроого келдик. Класс жетекчиңер ким дейт? Бая биз Кудайберди жана Нурипа деген белгилегенбиз, а? Бала белгиледи. Канчалык тез басса, ошончолук көп упай алат бала. Кайра кийинкини бастык. Кайра да next деген бастык. 4-үнчү суроого келдик. 27 кошуу 3 барбар 31 дейт. Туура жалганбы? Жалган деген бастык. Бала 935 упай басты. 1 секундта баса турган болсо 1000 упай, 2 секундта баса турган болсо 950 упай, 3 секундта баса турган болсо 935 упай. Ушундай упайларды берип кете берет. Кайра кийинки суроого бастык. Кайра next деген бастык. Бала упай чогулуп атат. 15 кошуу 15 кошуу 10 барабар. Эми ката белгини белгилесин, мынакей туура эмес белгиледи. Answer strict loss дейт. Бул жалган, incorrect. Ката кетирдиң, туура эмес вариант белгиледиң деп айтат мынакей. Бүттү. Эми биринчи орун, үчүнчү орун, экинчи орундарды көрсөтөт бул жерде. Азыр экинчи орунда эч ким ойнобогон үчүн ал жерде көрүнөт. Көрдүңүздөрбү? Бул жерде ушул бала биринчи орунду алды. Ошончо балдардын ичинен өзү жакшы упай алганда, ошо результаттарын бул жерден көрсөңүздөр болот. Өтө сонун нерсе. Бул эми окуучунун интерфейси, окуучулар чыгып кетет. Эми мугалимдин экинчи иши бар бул жерде. Тестти эми азыр өзүбүз даярдадык. Эми даяр тестти алганды үйрөтөм.
Эми home дегенди басабыз. Home дегенди баскандан кийин search public content деп турат. Бул жерде контент издеш керек. Бизге даяр материал керек болуп атат. Кыргыз тилден, кыргыз тили 5 деп жазабыз, поисти басып көрөбүз. Кыргыз тили. Мындай маалымат жок болушу да мүмкүн. Кыргыз тили 5-класс дейт, көрдүңүзбү? Даяр тест басабыз. Балдарга ушул тестти ойнотуп койсок да болот экен. Даяр тест. Эч кандай кыйынчылык жок. Жоопторун монтелүү көрүп койсуздар. Бир жолу бассаңыздар сөз түркүмдөрүнүн грамматиканын кайсы бөлүмүн үйрөтөт дейт. Лексикология дейт. Кийинки суроону көрөбүз. Тактооч тапкыла дейт. Азыр эртең көп деген сөздөр кирет экен. Даяр тест. Эми host live дегенди басабыз. 5 мүнөт убактыбыз калды. Host live дегенди басабыз. Жана эсиңиздерде болсун, content with no class Island дегенди басабыз, Эми жана не кылып белгилейбиз? Классик мод кылып белгилегенбиз, Классик моддо бир адам ойногон. Эми команда кылабыз, team мод кылабыз. 2 телефон менен 4 адам же 10 адам ойнотсоңуздар болот. Team мод дегенди бастык. Эми старт дегенди бастык. Эми бул окуучунун компьютери, телефону. Компьютер Эми окуучуга бир компьютерден киребиз. Мугалим тестти уюштурду. Эми ага ачып бериңиз деп сизден суранат атат окуучулар. Эми поискке жазабыз. Kahoot жана баягы эле сөз. Kahoot it деп жазабыз. Enter'ди бастык. Биринчи сайтты ачтык. Ачкандан кийин бул жерге жазабыз. GamePin 861 99 77. Enter дегенди бастык. Эми байкасаңыздар team name деп турат. Team name деген бул команданын атын жазыңыз деп атат. Эми бул жерде балдар командасы, кыздар командасы кылып бири-бирине кылсаңыздар болот, же болбосо аралаштырып бир команда кылсаңыздар болот аларды. Мисалы, достук командасы болсун. Достук деп коюштук. Ок дегенди басканда достук деген командада канча адам бар? Ким деген? Биринчиси Асан, экинчиси Нур Ислам, үчүнчүсү Алия. Эгер дагы бир окуучу болсо, эд дегенди басса кошулат. Асия. Ready to join деген турат. Аны басканда уже достук командасы болуп кирди. Ой, азаматсыңар. Достук командасы Kahoot тестке кирди. Ал даяр деп коебуз. Эми дагы командалар кирсе баштайсыз. Кирбесе стартты басасыз. Тест кетти. 2 мүнөт убактыбыз калды. Тест кетти экен. Сөз түркүмдөрүн грамматикасынын кайсы бөлүмүн үйрөтөт дейт. Team talk дегенде командалар өз ара сүйлөшүшөт. Бул жерде мугалим интерфейси, бул окуучуларда мындай 4 эле шахмат чыгып калат, 4 чыгып калат. Биз лексикология деген белгиледик. О, өтө сонун, бирок биз 7 секунд ойлонгонубуз үчүн бизге 700 упай берди. Көрдүңүзбү? Next дегенди бастык. Биринчи суроодо 770 упай алды. Next дегенди бастык. Бул мугалимдин экраны, бул окуучунун экраны. Анда окуучулар team talk деген командалар талкуу жүрөт. 5 секунд балдар талкуу кылат. Кайсын белгилейбиз, мынакей көргүлө дейт. Анан белгилесиздер, белгилесиздер деп коет. Кетти, бул туура эмес жооп болот. Дагы next'ти басабыз. Кийинки суроо чыгат. Кыргыз тилинде канча жөндөмү бар дейт. Эми азыр сиздерге убакыттан үнөмдөш үчүн батыраак белгилеп коет. Next бастык. Кийинки суроону бастык. Эми бул жерде 5тен 6га чейин дейт. 6та суроо бар экен. 1ден 6га чейин суроо бар экен. Ошол 6 суроону азыр деп тапшырабыздан результатын көрүп коебуз. Себеби 1 мүнөт эле убактыбыз калды. Баардык суроолорубуз туура эмес, бирөөсү туура болду. Next бастык. Акыркы суроо. Эми бул жөн эле вариант катары берилген суроо экен. Мынакей болду. Бир эле команда катышкан үчүн ошо бир эле команда биринчи орунду алат.
1 минут убактыбыз калды. Ошол менен тест жыйынтыкталат. Бул азыр Kahoot-тун өзүнөн 40 минутталык сиздерге мастер-класс болду. Көрдүңүздөрбү? Түшүнбөгөн нерсени группага жазып, скриншот болуп таштасаңыздар, сразу түшүнүп беребиз. Азыр биздин Zoom'дан 40 минутталык убактыбыз түгөп калды. Азыр конференция өчөт. X'ти басабыз, дагы кайра вийти кылып, мына жерге келип Home дегенди басабыз. Өзүбүзгө керектүү маалыматты ушул жерден даяр тесттер көчүрүп алсак болот. Бирөөлөр даярдап берген материалдары бар. Даяр материалдар, мисалы информатика. Информатика деп жаздык. Бул жерде орусча материалдар чыгат, кыргызчалар чыгат, ар түркүндөлөр чыгат да. Карап, мына казакчалар чыгат экен даже. Ошентип тесттерди алып алсаңыздар, эми могул тест болду. Бул тест бизге жакты. Аны көчүрүп алуу үчүн duplicate дегенди басабыз. Баскандан информатика тест дубликат болуп калды, көрдүңүздөрбү? Эми host live туруп ойното беребиз балдарга каалаганча. Тест түзүп кыйналып отурбайсыздар, даяр тесттер ушул жерде болот. Ошону менен биздин сабагыбыз бүттү.